Интернеттечи ушундай печкалардын үстүндө чөгүндөрдү коюп туруп, ушул жашоо кимдин эсинде, ушул жашоодо ким жашаган, ушул жашоону ким сагынды деп. Эй, силер эмне, Европага көчүп кеттиңерби же силер андай жашоону жашабай калгансыңарбы? Мисалы үчүн, айылдарда 90% эле адамдар союздун маалындагы печкаларда, союздун маалындагы жашоолордо эле жашайт. Азыр мен дагы интернет тартып коеюнбу? Мындай капкара, арты дагы, ичи дагы капкара казанда ушундай печкага от жагып, тамак кыламын. Кимдин эсинде, ким ушул жашоого кайткысы келип атат деп. Эй, койгулачы, э, адамдар, жини боло бербей. Мына жерден отту жагып туруп, жүгүрүп барып, морду тартып, ушундай түтүндүн жытын ким сагынды деп ошентейинби?